Туура айтасыз, Динара, ошондой кылсам болмок экен. 145 адам көрүп атат, баштай берели. Мекендештер, экс-депутат Эмил Жамгырчиев экөөбүздүн ортобуздагы экөөбүз байланышкан, тагыраак айтканда экөөбүз байланышкан чуулгандуу окуялар боюнча билдирүү кылып койбосом, коомчулукта абдан түшүнүксүз жагдайлар көп болуп кетти. Мен азыр силерге сөз берем. Эсимде калган боюнча бардык хронологияны силерге айтып берем. Мекендештер, мындай болду. Ушул жылы жаз айларында, так билбейм, Америкадан бир тааныш балам чалып, Кыргызстандан байкелер номериңди сурап атат. Берип кое берейинби деди. Макул, берип кое бер дедим. Анан Эмил Жамгырчиев чалды. Эмил Жамгырчиев чалып, жакшы эле жүрөсүңбү, молодецке, эч ким калган жок, болот экөөңөрдөн башка, жакшы кетип баратасың, ушундай деп эле койду. Макул да ошол боюнча сүйлөшкөн жокпуз. Анан жай айынын ортолорунда, июль айынын аяк жагында, мен экзаменде болчумун, как раз экзамен тапшырып атсам, чалып калды Эмил Жамгырчиев. Эмил Жамгырчиев чалып, мындай эле сүйлөштүк. Өлкөдө болуп аткан окуялар боюнча сүйлөштүк. Дагы эле ошол Урматтуу мекенештер, чет жерде мыйзамдарды сактаңыз, документтериңиздерди толуктаңыздар. Россиядагы тогу туруу, регистрация, продление, Сахаровага карточка, трудовой договор, кара тизмеден текшерүү, ННН, СНИЛС, ОМС, ТМС, башка тилге которуу, документтик иштерде кандай көйгөй жаралса жардам беребиз. Анан да бизде кирди чыкты кызматы бар. Толук маалымат алуу үчүн +7903 107 30 41 номери аркылуу байланышыңыз. Марсель мырза жооп берет. Молодец, жакшы келатасыңар, жакшы кетип баратасың. Силерден башка эч ким калган жок. Ушундай сөздөрүн айтты. Анда деле эч нерсе жөнүндө сүйлөшкөн жокпуз. Ошо өлкөдөгү саясий кырдаал боюнча, саясий окуялар боюнча, мыйзамсыз камоолор боюнча кичине баарлаштык. Анан сентябрдын башында айтты. Тилек, биз мен көптөгөн оппозициянын өкүлдөрү менен сүйлөштүм. Буюрса, баары жакшы болот. Максатыбызга жетебиз деп айтты Эмил Жамгырчиев. Анан бирок билесиң, мындай иштерге акча керек. Демөөрчү таптым деди. Ал демөөрчүлөр дагы өзүнүн бизнесинен жабыркап, бизнесин бүгүнкү бийлик кысып, кайра акча доолап, тажатып атканын айтты. Макул дедим. Ушундай болот, ооба аракет кылабыз деп сүйлөштүк. Анан октябрь айында, билбейм качан экен, Тилек шайлоого карата бир нерсе пландайлы деди. Бир нерсе болгондо эмне? Толкундолор да. Анан бир топ саясатчынын атын айтты. Мен айтпай эле коеюн, бир топ саясатчыны айтты. Сүйлөшүп атам, бирге отабыз. Ушундай, бирок бир демөөрчү таптым. Ал демөөрчү акча аябай көп. Сен келбесең бербейт акча деди. Ошол акча менен ишке ашыралы деп айтты. Анан урматтуу мекендештер, мындай болду. Ошол жактан кимден акча сурады? Эмил Жамгырчиев айтты. Ошолор акча берет сага. Сен мага бир 40-50 миң доллар берип тур ошол акчадан карызга. Мен атам ооруп атат деди. Отчет катары чыгаруудам. 7300 доллар болду туугандар. Мен сиздерге сөз түрдө 30 декабрь 2024 жылга отчет беремин. Махабат, сен Эмбанк не деп чыгат? Сен өзүң ОЗК айтып келсең, 0554 00 7084 Эмбанк номери Махабат бу деп чыгат. Ушундай кайрымдуулугуңуздардан токтотпоңуздар, аябай чоң бир жардам кылдыңыздар мунусунда. Сөз түрдө бүгүн көрүп турган болсоңуз, анда терминалга барып туруп Эмбанкты тандап туруп, ушул кыз ОЗК айтып берди сиздерге. Ошол Эмбанкка өзүңүздөрдүн ыхсаныңыздарды салып, сөз түрдө жардам кылып кетсеңиздер аябай жакшы болот. Урматтуу бир туугандар, кайрымдуулугуңуздарды токтотпостон бүгүн көрүп турасыздарбы? Мына ушул кыздын акыбалы мынакей караңыздарчы. Боорунан ушундай суюктуктар чыгып, альбикакоз деген диагноз коюлган. Индия мамлекетине пересадка үчүн 40 миң доллар керек эле. Азыркы учурда ушул кызга деп сиздердин аркаңыздар менен 7300 доллар чогулду туугандар. 32700 доллар калды. Манатыңыздар түшүп атат. Эжеке өзүнүн Сбербанкы Замира Ч деп чыгат. Эжеке өз донор болгон атат. Азыр мен сиздерге атап өткөн реквизиттерге өздөрүнүн реквизити, өзүңүздөрдүн ыхсаныңыздарды салып которуп кетсеңиздер болот. Кайрымдуулук кылган ар бир адамга Аллах ыраазы болгон болсун.
ошол атайын барып зерикпестен барып терминалга өзүнүн эм банк приложениясы аркылуу которгон жана ошондой Сбербанктан чет өлкөдө которгон мекендештерибизге Аллахым ыраазы болсун, эки дүйнө бактылуу болуңуздар. Ушул кыздын ден соолугу үчүн деп өзүнүн кызындай көрүп которуп жаткан инсандарга экесилеп Кудайым сиздерге соопторду берсин. Атам больницасынын аркы беркисине мен акчаларым баарын арест кылып, мени кыйнап коюшту, акчам жок калды. Атам ооруп атат, ошол акча тийгенде мага акча берип тур деди. Макул дедим. Анан каяктан жолугабыз болуп калдык. Анан Европадан жолугалы дедим, мен Европага бара албайм дедим. Биринчи барам деп аткам, бирок бара албайт экенмин, виза ачкан мүмкүн болбой калды. Анан Дубайдан жолугабыз деп сүйлөштүк. Дубайдан жолугабыз деп сүйлөштүк. Билет алдык биринчи. Анан мындай болду да. Ортодон бир сөз болуп мен айттым. Эмил байке, боло турган иш экөөбүз жок деле болот. Ишке аша берсин бардык нерсе. Мен бияктан эле сүйлөп турайын. Десем жок, сен келишиң керек. Сен жок акча бербейт булар. Ошол акчаны алсак мага да акча керек эле, атам ооруп атат деди. Дагы бир нерсе бияктан айтты, эгерде ушунда ишке ашырбасак деди. Ноябрь айындагы жергиликтүү шайлоолорго бир нерсе кылбасак, андан кийин анда мени камайт деди. Мени камап коет. Ошон үчүн сен келсең кичине гарантия көбүрөөк болот эле. Кел деп суранып туруп алды. Анан ким бар да команда десем, эми алар Кыргызстанда отуруп алып сен менен сүйлөшкөндөн коркот. Көпчүлүгү чочулайт. Мен бар. Көпчүлүгү Кыргызстанда туруп алып сен менен сүйлөшкөндөн чочулайт. Мен баары менен сүйлөштүм, баары жакшы, жолугалы, тыйын алабыз. Ушундай сөздөр болду. Анан расходторго билет, аркы берки расход жүргөн тургандарга акча алдым. Ошол акчадан берди. Как раз керек болот эле деп айтсам керек мен, бирок мага жардам берип коюңуз өзүңүздүн чөнтөгүңүздөн деп Эмил Жамгырчиевден эч качан акча сураган эмесмин. Болгон ошол расходко деп ошол байкелер берди деген акчадан алганым чын. Билетке расходко алгам. Мен кетип атканда таштап кетейин үйүмө дагы деп алгам. Суроолор бербей турсаңар, биякта эмне себептен Дубайга учтуңар дейт. Себеби күтүп аткан адамдар Дубайдан тозуп алмак болгон да. Анан мекендештер мындай болду. Мен 12 ноябрь келип кондум Дубайга. Менде бир гана шарт болгон. Мен учуп барарымды эч ким билбейт. Ага чейин андан бир жума мурун учуп келмекмин. 5-inde билетим бар болчу. Бирок эмнегедир бутум тартпай самолетко отурган эмесмин. Себеп дегенде мен келе турганымды биздин коопсуздук кызматы билип калгандыгы тууралуу маалымат келди мага. Анан Эмил байке чалып айттым. Эмил байке, ушундай билип калыптыр десем, анда өзүңө кара, келбесең келбей эле кой деди. Анан эртеси күнү чалды. Мен Кыргызстанга учуп кеттим. Сен келгенде жакшы болмок экен. Мен эч нерсе түшүндүрө албай койдум. Дагы деле кеч эмес деп билетке кайра акча салды. Анан мен шарт койдум, эч ким билбейт качан конорумду деп. Макул деп сүйлөшүп, бул дагы бир чоң менин плюсум болду. Эч кимге билгизбей Дубайга келдим, гостиницага келдим. Мен келген күнү Жамгырчиев келди. Мен сүйлөшүүлөр боюнча эртеси күнү келмекмин да. Жамгырчиев менден бир күн мурун келмек. Бирок мен андан бир күн эрте келип конуп алдым. Жамгырчиев экөөбүз жолуктук, гостиницага бардык. Жаттык. Анан буга чейин мындай түшүнүксүз жагдайлар болду да. Акчаны картага которуп атканда, мен силерге баштан айтып коеюн дагы бир нерсени. Бул кантип чек арадан чыга алат, Жамгырчиев? Ошол суроо мени кызыктырды. Кантип чыгасыз десем, мен атам ооруп атат деген шылтоо менен чыгам деди. Атам ооруп атат деген шылтоо менен чыгам. Биринчисинде Европага барып келди. Дубайга келди, кайра Кыргызстанга барды. Экинчисинде түз эле Дубайга учуп келди. Анан бул кандай кайра чыга берет? Мана атаңыз ооруп атса, атасы ооруп атса мисалы үчүнчү. Муну бар кеч түшүндүм мен. Кече күнү суракта отуруп, Дубайдын полициясында суракта отуруп, ИВСинде да бир аз отуруп калдым. Ошол жакта отурганда ар кандай ойлор келет. Ошондо ала барман болуп бош жүргөндө келбеген, оюңа келбеген нерселер ошо камакта отурганда көп келет да. Ошо кече күнү Дубайдын ИВСинде отуруп ойлондум да. Эгерде атасы чын эле ооруп аткан болсо, Жамгырчиевден башка туугандары деле алып барып келсин демек да. Эмнеге именно Жамгырчиевди айтмак беле. Жамгырчиев мисалы үчүн соттон суранып атат, мен атам ооруп атат, алып барып келейин деп. Жана атасын чыгарбай койгон жок талар. Жамгырчиевге невыездной болчу туурабы, флажок. Анан атамды деп шылтоо айтса, ошондо эмнеге туугандарын деле алып барып келсе болот да деп мисалы үчүн алар айтмак да. Аны мен кеч түшүндүм. Ошо менен келдик Дубайга. Анан экөөбүз гостиницага киргенден кийин Дубай молго барып келели деди. Анан кечөө аны да түшүндүм да. Дубай мол, көчөдө кыргыздар көп жүрөт экен Дубай молдочу.
Анан бирөө мен менен жүргөнүн көрүп калат деп чочулабайбы, эмнеге чочулабайт болду экен деген суроолорду бердим. Анан сиз түз эле Дубайга учсаңыз, мен Дубайда экенимди билсе, анан аларда суроо пайда болбойбу, акыркы күндөр саясатчылардан ким учту экен Дубайга депчи. Биздин коопсуздук кызматынан. Ушундай суроолордун баарын кеч түшүнүп калдым да. Кичине толкунданып атам мекендештер. Тетиги Жамгырчиевдин берген жолу карандай калп болгонуна кичине ачууланып толкунданып атам. Ушундай мекендештер. Анан Дубай молдо жүрдүк, көп эле кыргыздар бизди көрдү. Көп эле кыргыздар көрүп, бизди сүрөткө деле тартып алган жерлер бар экен. Ошо менен эмнеге чочулаган жок деген суроо пайда болду да. Анан ошол жана байкелерден алдым деген акчаны расходко деп мага которуп атканда, эмнегедир менин туугандарымдын карталарына коркпой өзүнүн картасынан которуп атып мага чектерин жиберип атты. Бул да абдан кооптуу да, өзү Финполдо иштесе. Өзү Финполдо иштесе, эмне коркпой өзүнүн картасынан мен айткан карталарга акча которуп атты. Мен айтып аттым да. Бул да болсо бир суроону жаратат да. Коркпой кайра чек араны кесип чыгып атат. Анан эң негизгиси ошо байкелерге жолугабыз. Анан мен 15-inde учуп кетишим керек, 15-inde билет алдым мен көзүмчө. Эми бирөөлөргө чалып билет алып койгул 15-inde деди. Анан эмнегедир 14-ндө бирок шашып ушуп 14-ндө мен кеттим Кыргызстанга деп мени жалгыз таштап коюп, эч кимге жолуктурбастан байке мен биякта кантем, гостиница түгөнөбөт, каражат кандай болот десем, эч камсанаба, байкелер сага байланышка чыгат, мен айтып койдум. Азыр жооп берип айтат эмнегедир, эч камсанаба деп өзү Кыргызстанга учуп кетип калды 14-ндө. Гостиницадан. Анан мен кечинде гостиницадан чыгып, мындай барсеткада кот сумкам асынып баратып, барсеткадан башка эле бир нерсе алайын деп колумду салып, паспортум жок экенин түшүндүм да. Чуркап көрүп эле комнатаны карадым, бөлмөнү карап издеп, бүт тешиктердин баарын, кийим кеченин арасын баарын каздым, тапкан жокмун. Бирок барсетканын ичинде эле болчу да, мен болгону мындай билбей калып алып чыгарып койдумбу деп издедим. Ал күнү түптүз полицияга бардым, жоголгондугу тууралуу справка алдым, учетко отуруп, ушундай болду. Анан жана Эмиль Жамгырчиев таратып аткан видео боюнча азыр мен дагы айтам. Ошо менен Жамгырчиевке чалдым. Кыргызстанга жеттим деп байланышка чыгып, паспортты сиз алган жоксузбу, таппай атам дедим. Жок, менде жок паспортуң деди да. Бирок шашылыш учуп кеткени күмөн жаратып калды магачы. Анан паспорт боюнча жалгыз эле Эмиль Жамгырчиевке айткам. Паспортумду таппай атам депчи. Жалгыз эле Эмиль Жамгырчиевке айткам. Бирок мен өздүк булактарым аркылуу сен паспортуңду таппай аткан турбайсыңбы, ошо улуттук коопсуздукта иштеген балдардан уктук деп башка өздүк булактар мага айтты. Ошондо мен түшүндүм. Да иттин өлүгү каякта жатканын. Мына 700 адам көрүп атат. Ал эми жанагы мен Жамгырчиев экөөбүздүн сүйлөшкөнүбүздү тартып алган видео тууралуу силерге түшүндүрмө берип кетейин. 710 адам көрүп атат. Мен ошо видеону тартканга чейин бир күн мурун Имамидин Ташевдин Болот Темиров чыгарган аудиосу жана мен чыгарган катын маалымат келген, ошону жарыяладым. Ал жакта Ташев айтып атат, мен улам Тилек менен сүйлөшүп аткан жанымда ошо улуттук коопсуздук кызматтар турган, Тилекти кайра чакырасың деп атышкан депчи. Анан ошондо бир оюма бир кылт этип, страховка кылып коеюн дедим да. Страховка кичине болсо дагы бир эртеңкиге эмне болуп, эмне бар, эмне жок. Мен эч ким таппай калбасын, ким көрдү болуп калбайын деп ошол видеону тартып койгом. Бирок ал видеону биз коомчулукка чыгарган жокпуз. Болгону кармап тургам. Келинчегиме мен Дубайга кетип атып, видеону таштап койдум. Эгерде мен жок болуп кетсем, Жамгырчиевке ушул видеону жибересиң, Тилекти таппасаң, ушул видеону чыгарам деп айтасың деп айткам. Келинчемдин ушул сөздөрүн, карындашымдын ушул сөздөрүн Жамгырчиев шантаж катары кабыл алып атат. Шантаж катары элге көрсөткүсү келип атат. Бул эч кандай шантаж эмес. Анан кече күнү мен камалып кетип, бир сутка дайыным чыкпай калганда келинчегим эми аял киши экен. Ошо паника калтырып, Жамгырчиевди өзүнө жиберген бул видеону. Анан өзү бүгүн ошо шантаж кылып атат деп видеону өзү чыгарып ийди, мени жаманаттуу кылам деген максатта. Бирок ал мен видеону Имамидин Ташевтай кылып, Жамгырчиевди дагы УКМК кызматтары иштешип аткан болуп калса деп страховка кылып ошол видеону тартып койгонмун. Ушундай урматтуу мекендештер. Дагы эми суроолор жооп койсок болот. Суроо берсеңер мен жооп берем. Анан
дагы кандай эмнелерге токтолоюн. Стратегия болуш керек негизи адамда деди. Эми болуш керек, мен ошол ишенип алдым сөздөрүнөчү. Камактагы жаткандарды айтып атат, өзүнүн иши менен камалып кетем эгерде тез арада бир нерсе кылбаса. Атасын айтып атат, акча бере тургандар акча берсе ошол жактан мага акча берип тур, каражат берип тур, мага керек болуп атат атамга деп. Ошону айтты. Анан мен дагы ишендим да. Дагы суроолор болсо бергиле, суроолорго жооп берем. Эми ушундай экен да, кээде таптакыр абсолютно эч кимге ишенбесең дагы иш жүрбөйт да. Анан мынчалык Жамгырчиевден мындай адамдарды мен күткөн эмесмин чындыгындачы. Как теперь без паспорта дейт. Биякта зарим. Ал чоң деле маселе эмес. Менин саясий башпаанек боюнча бир нече өлкөдө статусум бар. Ошолор дагы бул жактан жардамы тийип атат. Ошолор менен мындай убактылуу эки жак учуп барганга, документтерди жасаганга аракет кылып көрсө болот деп ойлойм. Мен азыр эле эмнеге кеч чыгып калдым. Өзү Жамгырчиев жооп бербегенде мен чыкпай деле коет элем эфиргечи. Мен кеч чыгып калдым эфирге, себеп дегенде мен ошол оондон, буунун кеңсесинен келдим. Бириккен Улуттар уюмунун кеңсесинен келдим. Ал жакта ошол саясий башпаанек боюнча каттоого туруп, мени бияктан эч ким экстрадиция кыла албагандай кылып каттоого туруп келдим. Тимур байке, кызымды дарылаганга деп акча сураган да эмесмин. Болгону Эмил Жамгырчиев экөөбүз Дубайда жүргөндө келинчегим видео жиберген. Кызым төшөктө жатып тургусу келбей, бала бакчага баргысы келбей ыйлап атканынчы. Анан ошону эле көрсөткөм Жамгырчиевке. Мына кызым эркелеп атат, кичине температура болуп калыпты деп эле айткам. Анан мен үй бүлөм ооруп атат, кызым ооруп атат, акча бер деп таптакыр айткан эмесмин. Ал жөнүндө сөз болгон эмес. Тескерисинче ал ошол демөөрчүлөр башкача айтканда акча берсе мага акча берип тур деп өзү айткан. Сактыкта кордук жок, туура эми жаңылышат экенбиз да. Баарыбыз жаңылышат экенбиз. Күрөшкен, күрөш бирде килемдин үстүндө болсо, бирде саясий талаада болот экен ушундай. Саясий талаада болот экен, бири айрымдар бирде жеңеткен, айрымдар жеңилеткен дегендейчи. Биякта айтып атат, видео Эмиль Жамгырчиева вышла в эфир не на независимых СМИ и каналах, а именно на прополитических СМИ и каналах. Провластных, наверное, хотели сказать Акчолтоев, да? На провластных средствах массовой информации, да? Рахмат. Паспортты Жамгырчиев урдап алып турбу дейт. Эми экөөбүз эле жашасак. Ал шашып учуп кетсе бир күн мурун. Ийимдерин бат-баттан шашып ушуп чогултуп алып бир күн мурун учуп кетип калды. Анан ал кетерине мен паспортун таппай калдым. Каныш эже, рахмат, нервиңди сакта дейт. Ошол эң оор, ошол эң кыйын экен. Мындай анан кечээ полиция мени алып барды. Ошого да токтоло кетейин, кичине маалымат берип. Мурда күнү кечинде 2 күн мурун Дубай убакыт боюнча саат 10:00 ошол отелдеги бөлмөмө полиция бастырып келип, колума наручник салып алып кетти. Алардан сурасам, аларга маалымат келген экен, мени наркоман деп, наркотикалык заттарды колдонот депчи. Ошо наркологияга сразу анализ тапшыртты, мача. Анан сурак алып башташты. Ошол экспертизадан мачанын жыйынтыгы чыкканча деп сурак алып башташты. Суракка көпкө сурак кылышты. Биякта жанагы неразглашение деп коет, айтпай турганга мен макул болгом, ошон үчүн ал боюнча унчук албайм. Анан эң негизгиси наркологиянын жыйынтыгы чыгып келип, таза экенсиң. Биз сени кой беришибиз керек болчу азыр. Бирок сенин артыңан самолет келди. Азыр Интерполдун офисине барабыз, сени алып кетет деди. Анан мен айттым. Эгерде берип койсоңор мени өлтүрүп коет. Өлкөдө ушундай, мен оппозициялык көз караштагы жарандык активистмин десем, анан ошол боюнча сурап башташты. Далилиң барбы деп. Далилим бар, бөлмөмдө калды. Көрсөтүп берейин далилдерди дедим. Менде кагаз түрүндө, документ түрүндө бардык далилдерим бар болчу. Андан чыккар Имамидин Ташевдин ушинтип кыйнап, токко басып,
тогуртуп кыйнап, сабап кыйнап, ар кайсы иштерди мойнуна алдырган аракет кылып, жана мени чакырганга аракет кылган тууралуу материалдар көрсөттүм. Буга чейинки биздин өлкөдө башка саясатчылардын үстүндө кандай куугунтук болуп жатат, мен үстүмөн кандай куугунтук болгон, эгерде мен алардын колуна түшсөм кандай болуп калышы мүмкүн последствиясы, кесепети. Ушунун баарын түшүндүрдүм. Түшүндүргөндөн кийин алар мага ишеништи. Мендеги бардык документтер котормосу менен, көптөгөн чет өлкөлөрдүн эл аралык уюмдардын печаттары менен документтериме ишенип, мени бошотушту дагы тескерисинче айтты. Дубайдын аймагын биздин уруксаты жок, сени эч ким алып кете албайт. Бир канча байланыш номерлерин беришти. Эгерде сени артыңдан бирөө аңдыса, бирөө алып кеткенге аракет кылса, биз менен байланыш, биз сени алып калабыз. Сени биздин уруксатыбыз жок, эч ким алып кете албайт деп айтышты. Дагы бир мындай костюмшин кийген граждандык бир айым, анан бир мырза келди, араб улутунда окшойт. Ошо полицейский участокко. Тигилер мен допрос кылып атканы, мен алар кайсы учурда келди. Мен ушинтип, эгерде мени берип койсоңор Интерполго, мени өлтүрүп коюшат деп айткандан кийин ошо полиция чакырды окшойт. Алар келди, билбейм алар кандай кызматта, же Интерполбу, же билбейм эмне кызматта. Алар келип, алар угуп турду. Котормосун ошол мени допрос кылып атканын, менден сурак алып атканын угуп турушту дагы. Анан чыгып кетти, билбейм алар эмне кызматта иштейт. Бирок алар кеткенден кийин полиция мага ушундай баягы мени жеңилдетти да. Анан эң негизгиси ошол булар сенин наркологиядан таза экениң чыкты. Бирок биз сени азыр Интерполго беребиз дегенде мен жанагынтип менде далилдер бар, мени өлтүрүп коет. Мен бөлмөмдө далилдер, ошол отелде калган десем, анда азыр сен отелиңе барабыз, бөлмөңө барабыз деп мен ИВСке кайра киргизип койду камерагачы. Азыр барабыз деп. Ошол учурда мен Кудайга жалындым кадимкидей. Кудайга жалынып, сен мусапыр кишинин батасын кабыл кылам дегенсиң, сен зулум кишинин батасын кабыл кылам дегенсиң, сен убадаңды бузбайсың, ушундай убадалар бергенсиң, о жараткан Кудай мени душмандарымдын колуна салып берип койбо деп. Ушундай бата тилек кылдым да. Анан кийин эле эшикти ачып туруп эле мени алып барып туруп эле, биз сени бербейбиз деди. Ушундай сүйүндүм да. Сүйүнгөндөн көз жашым да чыгып кетти. Кичине толкунданып, анча-мынча комментарийлерди окуп атам. Толкунданып жакшы сүйлөй албай атам, урматтуу мекендаштар, туура түшүнөсүз деп ойлойм. Азыркы мен айткан сөздүн баардыгы чындык. Бир дагы жерине 1% дагы калып кошкон жокмун. Искендер Зулкарнайн, эми ал саясатчылар менен эч кандай байланышым жок. Алар тууралуу эч нерсе айта албайм. Ушундай. Анан биякта ооба фейктерге көңүл бурбаш керек, бирок мен бир силерге бир тонкость айтып коеюн. Тажаттың, анан сени көргөн кызыксыз деп атат да. Мендеги бар чындык, ошол жалган, жүзү жок фейктерге да кызыктуу болгон үчүн кирип атат. Бийликтин тарапташтарына да кызыктуу болгон үчүн кирип атат да. Ушундай, урматтуу мекендаштар. Дагы кандай суроолор бар? Эми абайла биздин тентек балдарда алтын көп деди. Баарыңардын каалоо тилектериңерге рахмат. Динар эже, Венер эже, досум, Кубан мырза, туп-тура шүгүр айталы. Живой невредимый. Дубайдагыларга рахмат. Кудай бар да, баары бир Кудай бар. Ушуга чейин Кудай сактап келди. Көп суроолор бар. Кантип кайра-кайра Кыргызстан чек арасынан чыгып атты. Ушул сыяктуу суроолор көп да. Кантип коркпой өзүнүн картасынан акча которуп атты. Мисалы үчүн буга чейин менин жакындарымды иш козгоп, өзүм жакындарым, келинчегим жакындарына буга чейин иш козгогон. Ошол картадан акча которуп койгон үчүн эч далили жок. Эч далили жок. Жап-жаш кыздардан менин жакындарыман көрсөтмө алып алышып, алдап, коркутуп, эч дал ошо болгону картадан менин картама акча которуп койгон үчүн сен тилекти спонсировать этип атасың революцияга деп иш козгоп коюшкан да. Демек бул транзакцияларды картадан картага билиш керек болчу да Эмилжан Кырчиев. Бирок коркпой эле которуп атты. Корккон жок эң негизгисичи. Мунун артында кандай эмне жатат билбейм мен.
Абир эже чоң рахмат. Жоқ, мен биздин консулдук, биздин посольствого эч качан ишенбейм. Кайра Америкага кете аласыңбы дейт, кете алам. Албетте бир аз убакыт керек, бир аз документтерди бүтүрө калышым керек. Сөзсүз түрдө кете алам. Америка эмес, дүйнө жүзүнүн Европага, Америкага бардык жерине бара алам. Полицияны ким чакырды ошондо дейт, билбейм. Бөлмөдө отурсам эле полиция келди. Бизде маалымат бар, сен наркотикалык заттарды колдоносуң деп. Алып кетишти да, билбейм ким чакырып койгонун. Мүмкүн мен бир орунга отуруп кетпесин же башка жака жашынып албасын деп ошол кызыктар тарап полицияда болуп турсун, самолет келгенче, Интерпол келгенче деп мүмкүн камап койгон. Бирок Кудай бар экен да. Кудай бар экен да дейм да, Кудай бар да, баары бир Кудай бар болгон үчүн полициянын кармап кеткени кайра жакшы болуптур да. Полициянын кармап кеткени кайра жакшы болуптур. Бир сутка сурак кылганы кайра жакшы болуптур. Ошолордун жардамы менен калып калды. Мына мага зыян беребиз деп мага полицияны жиберишти, бул наркоман деп. Бирок ошол полициянын жардамы менен, себебинен, Алланын жардамы менен мен калып калдым. Тескерисинче болуп калды биягычы. Жамырчиев менен эмнелер жөнүндө сөз болду. Жамырчиев менен ошол демөөрчүлөрдөн акча алабыз. Билесиң, чоң революцияга акча керек болот. Ушундай. Кыргызстанда оппозиция тыйынды күтүп атат. Сен келишиң керек, сен жок бербейт деп туруп алды да. Эмнеге мен жок бербейт десем, ошол анткени сен сага ишенишет экен деп эле туруп алды, болгон ошол. Эмилдин максаты эмне болгон дейт. Билбейм максаты эмне болгон. Мүмкүн биздин коопсуздук кызматы тарабынан бир тапшырмалар берилген. Анан аны аткарганга мүмкүн мажбур. Жамырчиев сотко келбей сага жолукканы барыптыр да дейт. Анысын билбейм, мүмкүн. Кечиресиз, тил билесизби, ал жакта кантип жүрөсүз дейт. Эми баягы күнүмдүк колдонулчу сөздөрдү билем, жакшы сүйлөй албайм англисче. Чындыкты чыркыратып айтып коомдукта жүрөсүң, аман бол, бул күндөрдө өтө чындык сен тарапта дейт. Урматтуу мекендештер, көбүңөр менден мындай эме болуп атасыңар да. Эмнеге ишендиң, аябай мен эмес, силер бармагыңар тиштеп атасыңар. Менин ишенгениме ушунчалык кейип өкүнүп атасыңар. Өзүңөр алданып калгандай болупчу. Албетте бул жакшы, бирок мен силерге бир нерсени айтып коеюнбу? Мен кылмыштуу бийлик эртеби кечпи өзүнүн жазасын алат. Жана кылмыштуу жол менен келгендей, булар да кылмыштуу жол менен кетет. Сөзсүз түрдө элибиздин көзү ачылат. Сөзсүз түрдө корккондон да тажайт. Ошол күн келерине мен ишенем. Эгерде ошого мен өзүм ишенбесем, мен башкаларды кантип ишендирем? Айткылачы, мен ошол өлкөдө жакшы жакка өзгөрүүлөр болорун мен өзүм ишенбесем, өлкө сөзсүз түрдө саясий куугундуктар токтобойрун, ушундай мыйзам таласында башаламандыктар, беспределдер, кош стандартуулук акыры токтойт экенине, сөз эркиндиги, адам укугу деген маселелер аягына чыгарына мен өзүм ишенбесем, башкаларды кантип ишендире алам? Ушундай урматтуу мекендештер. Анан бир нерсе силерге маалымат берип коеюн, эфирди көп узартпай. Суроолор болсо берип калла. Сиздерге бир маалыматты бөлүшүп коеюнчу. Кандай кылып сиздерге жеткирсем экен ошону. Документтерим бүтүп атат сөз түрдө. Азыр мен уже учетко алды. Мен уже экстрадиция кылыш мыйзам жолунда мүмкүн эмес. Экстрадиция кылыш мыйзам жолунда азыр мыйзам боюнча мүмкүн эмес. Анан урматтуу мекендештер, азыр мен тууралуу буга чейин дагы былтыр дагы билесиңер, 19 ноябрда митинг болот деп жарыялап атканда бул аферист анан акчалуу болгон, анткен минткен деп жеке мен өзүм акчалуу болгон тууралуу мен Тилекматка акча бергем деген бир дагы жаранды сүйлөп табышкан жок, расписка көрсөтө табышкан жок. Болгон эле баягы ушак айын. Азыр болсо Америкадан дагы ушундай акча алып качып кеттир депчи. Мен силерге чындыкты айтып коеюнчу. Мен азыр силерге жалгыз сүйлөй турган акыбалда эмесмин, урматтуу мекендештер. Ооба, Америкада 1-2 кишиге карызым бар.
карызым бар, алганмын, алыш бериш болот экен. Айрымдар менен алар менен сүйлөшүп, мындай азыр алар доолай элек да. Менден доолай элек. Ал жанагы фейк чыгып атпайбы? Бул ушинтип карыз алып эметип кеттир, антип кеттир, анан мошенник. Эми бул айласы кеткендеги сөз да. Мени мамлекеттин алтынын уурдады деп эч ким айта албайт. Мамлекеттин жерин сатып ийди деп эч ким айта албайт. Мисалы үчүн, бир адамды бир мыйзамсыз камаган деп эч ким айта албайт. Болгон ошол жалган жала, муну алдап кеттир, тигин алдап кетиптир депчи. Далили менен чыгарып берсин, далили менен чыгарсын. Макул. А бирок мен 1-2 кишиге Америкада көп эмес, бираз эле сумма карыз экеним, $1000 тегерегинен карыз экеним, бул чындык. Ушундай урматтуу мекендештер. Кудайым сактады, туптура Кудайым сактады. Жантай Макенов мырза, бул эфирди анын баарын айтсам узарып кетет. Башынан баштап көрсөңөр эфирди, баардыгын толугу менен төкпөй чачпай айтып бердим. Чоң рахмат, мебель дизайнер, чоң рахмат. Ушундай болот экен эми, жашоо экен. Ар кимдер өмүр бою түрмөдө өмүрүн өткөзөт экен, ар кимдер жарым өмүрүн куугунтукта өткөзөт экен. Ар кандай болот экен. Садыр Жапаров деле жаңылбасам 5 жыл, 6 жыл, 7 жыл куугунтукта жүрдүм, куугунтук болдум деп сыртта качып жүрдү да, мисалы үчүнчү. Мекендештер, жаңы кошулгандар, Берик Держинский, сиз фейк деле эмессиз да. Эмнеге мен Кыргызстанга кел деп атасыз? Айтсаңыз андан эмне өзгөрөт? Мен камалам, андан кимге жакшы болот? Же сиз дагы сексотсузбу? Эмнеге антип айтып атасыз? Кайра кел Кыргызстанга келип көрсөт деп. Мен келгенде самолеттон түшүп камайт, эмнени көрсөтө алам? Эмнени сүйлөй алам? Берик Держинский. Кел жанатам, 10 жолу жаздым го. Сен да сексотсуңбу? Сен биринчи анализ кылсаң, мен баргандан эмне өзгөрөт? Мен камалам. Андан башка эмне өзгөрөт? Ата-энемди гана аяйм да, ата-энемди гана аяйм, болбосо барат элем. Чоң рахмат, Абир эже. Ушул сизге окшогон апалар, эжелер, карындаштар, ага туугандар, байкелер, инелердин колдоосу менен эле келе атабыз. Эч ким колдобосо биз деле отурмакпыз да, колдогон үчүн. Силердин колдооңор дем күч берип атат да. Чоң рахмат калып электериңер. Суроо деле жок окшойт анда, кызыктырган суроолорду эфирди башынан көрсөңөр таанышасыңар. Баарыңарга ийгилик. Анан анализ кылгыла, менин айткандарымды анализ кылгыла, Жаңгырчиевдин айткандарын анализ кылгыла, өзүңөр суроо бергиле, эмнеге андай болуп калды, эмнеге мындай болуп калды, кантип чыкты өлкөдөн, кантип ушундай эмелерге коркпой эметип жүрдү, ага эмнеге андай шарт түзүп беришти. Батагаларыңызга рахмат, калуу тилектериңизге рахмат. Чоң рахмат Динар эже, чын арайым. Ассаламу алейкум, жакшы нерселер деле болуп атат, аны сен эмнеге айтпайсың дейт. Ринат мырза, жакшы нерселерди айткандар жетиштүү болуп атат го. Жетиштүү болуп атат го, сын пикир айтпагандар жок болуп атат, ошон үчүн айтып атам. Бирок мен дайым эле айтып келем, кылынып аткан жакшы иштер бар, бирок ошону 100 эсе басып кетип атат, мыйзамсыз иштер. Качан толук чыгарасың дейт. Болгонун толук эле чыгардым окшойт, айтып бердим. Болгонун ошол Жаңгырчиев менен байланыш башталгандан баштап бүгүнкү күнгө чейинки маалыматты эсимде калганын айтып бердим баардыгын. Кандай болсо ошондой кылып айтып бердим. Темирлан Токторбеков, Жаңгырчиевге ишенген сен деле кызык адамсың дейт. Кызык эмес эле акмакмын ошого ишенгенчи. Кызык эмес акмак эле болуп атпаймынбы? Шок болуп суроону унутуп калдык дейт Сапар апам. Болот Байысов деген ким дейт? Болот Байысов деген ал дагы сексот. Ал ошол Имамидин Ташев жана Болот Байысов үчөөсүн сүйлөшкөнүбүздү жаздырып алып, УКМКга берип, УКМК аны кескилеп өздөрүнө лайыктуу кылып чыгарган. Паспортты кандай аласың, кандай чечсе болот? Ал проблема эмес. Кыргызстандын паспортун албайм, бирок
куугунтук жеп жүргөндөргө атайын өзүнчө паспорт болот, убактылуу. Ошо менен башка өлкөдөн башка өлкөгө орун которуп кетсе болот да. Негизи сенин оюң таза кишилер барбы бизде дейт. Сөзсүз түрдө таза кишилер бар. Темирланды камап салганды кандай көрөсүң дейт. Яйланайын, Темирландын айынан шайлоо токтоп калган жок да. Шайлоо жокко чыккан жокко. Буга чейин Ленин райондук шайлоо өтүп, жокко чыгып кетип, канча миллион сомго өлкөнү банкрот кылгандар деле камалган жок. Канча деген олигархтар акча таратып камалган жок эч кимчи. Анан Султанбековдун Темирландын камалышы албетте бул одоно мыйзам бузууда. Жап-жаш бала коррупцияга аралаш. Коррупционерлер чыгып атат го. Эркиндикке коррупционерлер чыгып атат. Өзүнүн тууганы бош жүрөт. Садыр Жапаров каматтым деген иниси бош жүрөт. Баары эле бош жүрбөйбү? Тигине Баткен губернаторунун жардамчысы $200 000 пара алып жаткан жерден кармалып видеосу чыгып кеткен. Ал бош жүрөт, мисалы үчүнчү. Анан эч бир коррупционер эмес баланы камап койгону кандай болот? Барыңарга рахмат анда. Эфирди аяктайын. Урматтуу мекендештер, чынында азыр кичине толкунданып турам. Көп адам көрүп атат. Колдооңорго рахмат. Барыңарга рахмат. Өлкөбүздө сөзсүз мыйзамдуу, сөзсүз түрдө мыйзамдуу өлкөдө жашай турган, шыбырашып сүйлөшпөй турган өлкөдө жашай турган чыныгы коррупционерлер камалып, ак жеринен эч ким камалбай тургандагы заман келет, келбей койбойт, сөзсүз келет. Барыңар ийгилик, каалоо тилектериңерге рахмат. Казыр өмүрүңө коркунуч жокпу? Главное, этият бол инем, мы за тебя. Коркунуч жок. Барыңарга ийгилик, баары жакшы. Баары жакшы. Жана мындан ары да жакшы болот. Чоң рахмат. Кудайым колдосун.